Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге тех паспорту бар сатылуучу эки бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Келесиздер, жашайсыздар, даяр квартира. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы анан ээсинин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат. Тех паспорту бар, ипотека жолу менен деле сата берет. Отопление иштейт, газ, суу, свет бүт баардыгы бар экен. Туугандар, мен турган жер бул Ош шаары, Ноокатский подъем тарапта турам. Келүү жолун кыска түшүндүрүп коеюн, билбегендер дагы бар. Ноокатский подъемдон чыгып, Кирпичный, Ак Тилек тарапка карап бир аз эле жүргөнүңүздөрдө Мамыров көчө Калилин көчө менен кесилишет. Эки көчөнүн кесилишинде ушул Голден Хаустун мощный заңгыраган домун көрө аласыздар. Сатылуучу жанагы квартирабыз ушул подъездде, мына, бешинчи этажда. Туугандар, бешинчи этажга чыгасыздар. Мына, лифт бар, иштейт. Эшикти ачып, бисмилля деп туруп кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү полноценный квартира. Квадрат метри чоң, сонун. 92,5 квадрат метр. Тех паспорту бар. Суу, свет, газ, отопление баардыгы иштейт. Кыжылат болбоңуздар. Ипотека жолу менен деле сата берет. 92,5, эки бөлмөлүү, сквозной. Мына кире бериши эле өзү эле бир комната, туугандар. Диван, телевизорду ушул жерге коюп эле кире беришти холл кылып койсоңуздар, өтө сонун болот. Ошондо үч комната деп койсом дагы жаңылышпайм. Бул жак зал, могул жак кухня, санузелдер отдельно, а бул жак спальный, түз киргендечи. Мына кеңири да. Холл өзүнчө, караңыздар. Сонун болот да, диванды, телевизорду коюп койсоңуздар киргенде, о, вообще сонун да, кыскасы. Жүрүңүздөр, ушул конок бөлмөдөн баштай берели. Жакшы занавескаларды уже салып, жасап, илип койгон. Мына ТВ зона даяр. Ремонттору жакшы. Көрдүңүздөрбү, конок бөлмө болду. Мына ТВ зоналары даяр, ремонтуна сөз жок. Мындай ремонт кылгандагы о акча билинбеген менен көп кетип калат, туугандар. Ремонт кылгандар билет, түшүнөт. Мына газ бар. Бул кухня болду да. Жакшы, жеңелерибиздин офиси жакшы экен. Главное, ушу жеңелерибиздин офиси сонун болсун да. Так, бул жак спальная комната. Мына батарейкалар коюлган, баардыгы жакшы, сквозной. О, вообще сонун. Мындай үйдө жашаган сонун да. Кирсең, баардыгы жаңы, таза, кеңири, мындай кысылмай жок да, маршруткадагыдайчы, кеңири да, туугандар. Бул ажаткана. Мына жак санузел, туугандар, санузел жакшы. Мына көрдүңүздөрбү, мына батарейкалар, батарейкалар дейм, күзгүлөр сонун болуп жасалган. Мен үч комната деп атап койдум, туугандар. Кабыл этпейсиздер, комментарий жазсаңыздар, жазыңыздар, бирок мен үч комната деп эсептеп койдум. Могул жер өзү эле чоң комната. Эски домдогу баягы залдар бар го, залдар деле ушундай чоң чыкпайт эски домдогучу. Бул жер, о, вообще чоң экен да. Квадрат метри 92,5, ар бир квадрат метри 1050 доллардан бааланды. Ээсинин номерин экранга чоң кылып жаздым, өзү менен сүйлөшүңүздөр. Ийгилик каалайм.